Саламатсыңар балдар. Бүгінгі темабыз топырақ түзүүчү негизги факторлор. Топырақ деген эмне? Топырақ тоо тектеринин талкаланып үбөлөнгөн майда бөлүкчөлөрү менен майда жаныбарлар жана микроорганизмдердин өз ара аракеттеги аралашмасынан турган жаратылыштын өзгөчө компоненти. Топырактын арасындагы боштуктарда аба, суу жана тиричилиги аяктаган организмдердин калдыктары аралашып жүрөт. Топырактын эң маанилүү бөлүгү гумус. Гумус бул чириндилерден пайда болгон каралжын түстөгү зат болуп, топырактын күрдөөлүгүн аныктап, өсүмдүктүн өсүшүнө шарт түзөт. Көрүнүктүү орус окумуштуусу, топурак таануу илиминин негиздөөчүсү Василий Васильевич Докучаев топурак ландшафттын күзгүсү деп айткан. Топурак аймактык жаратылыш комплексинин эң маанилүү компоненти. Ал жер бетиндеги өсүмдүктөр, жаныбарлар жана микроорганизмдердин жашоо чөйрөсү. Айыл чарбанын өсүп өнүгүү базасы, өнөр жайда керектенүүчү бир канча чийки заттардын булагы. Топурактын түзүлүүсүнө төмөнкү факторлор таасирин тийгизет. Тоо тектери, тирүү организмдер, климат, рельеф, суу, убакыт жана адамдын чарбачылык ишмердиги. Топурак түзүүчү факторлорго жер бетинде жүрүп жаткан ар кандай физикалык, химиялык жана биологиялык процесстер кирет. Топурак пайда болууда бул процесстердин комплекстүү таасири маанилүү. Кыргызстандын аймагы бийик тоолуу болгондуктан тоо тектеринин талкалануусу бийиктик алкактуулукка баш ийип, ар түрдүү темпте жүрөт. Айрыкча бийик капталдарда гравитациялык күчтүн таасири менен талкаланган зат ылдыйга жылып, ал жерлерде топурак пайда болбойт. Мындай аймактар жалпы аянттын 27,2%-ын түзөт. Аларга асказоолор, мөңгү карлар, куюлма шагылдар, корумдар жана башкалар кирет. Бул сүрөттө ар кандай жаратылыш зонасындагы топурактар көрсөтүлгөн. Тоо этектерине жанаша жаткан түздүктөрдө карбонаттуу жана сульфаттуу туздар кездешет. Ойдуңдарда хлорлуу туздар аралашып, шор топуракты пайда кылат. Тоо этектериндеги түздүктөр лёс катмарлары менен капталган. Аларда айыл чарбасында иштетилүүчү боз топурактар калыптанат. Саламатта калгыла.